Фамилияң ким, ачың да. Ильясов Сапармурат. Эмне болду эле? Үйүнө кирдим. Так. Үйүнө кирип, күйөөсүн кестим. Эмне менен? Бычак менен. Так. Анын эжесин. Так. Анан кийин кеттим, качтым. Ал үйгө эмне кирдиң сен? Именно ошол үйгө. Ушул эле акча. Кантип бардың ал жака? Маршрутка менен. Маршрутка менен? Маршрутка менен. Колуң көрсөтчү. Издерин. Такая царапина есть, да? Все, на руках. Вот, да, порез, да? Все. Вот порез. Порез. Эмне, үйдөн бирдеке таптыңбы ичинен? Жок. Бычакты каяктан алдың? Орто Сайда. Орто Сайдан. Сабы кандай эле бычактын? Чыгач. Жыгачпы? Ошол күнү биз саат 11:30дар чамасында уже уктап калганбыз да. Күйөөм могул төр жакта жатканда, кичүү кызым колунда жатканда, күйөөмдүн ыркыраган үнүнө мен бул жакта ортончу баламды кучактап, бул жакты карап жаткамда, чыркыраган үнүнөн бул жакты карап ойгонсом, баягы жолдошумдун үстүндө отуруп алып бычактап атыптыр да. Биринчи маскачан болчу. Жолдошум маскасын чечти, экөө алышты да, жолдошум күчтү да. Алышып, бир моментте эшиктин оозу жакты көздөй жөнөгөндө, мен колума учураган телефон менен 102ге чалдым, жолдошумду бычактап атат дедим, келиңиздер дедим. Адрести айтып үлгүрдүм да. Ортончу балам ойгонду, улуу кызым ойгонду, чыркырап жабышышты, папа эле, папа депчи. Мен болсо баягы баланын могул жерлеринен түртүп аттым да, эркин, эркин деп качтым. Мен светти жакканымда бетини таана көрдүм да, былтыйган, көзү жымшыйган. 100 эмес, 1000% тааныйм. Мен эмес, кызым таанып атат. Мен бычактын сабы учуну көрсөм, кызым бул жагына чейин көрүптүр да, учуна чейин, учуна чейин. Кызым сүрөттөп айтып берип атат. Баягы баланы мен эмес, кызым да таанып отурат да. Кичүү, азыр ортончу балам да ушул бала деп 2 күндөн бери көрүп атат баягынычы. Ай, ушул бала деп таанып атат. 100% эмес, 1000%. Кичүү балдарым өз көзү менен көрдү. Ошол момент кайнэжем түшүп келгенде, ал мыкаачы кайнэжемди бычактап аткан учурда, мен балдарымды терезеден түшүрүп, өзүм мен качпайын дедим да. Мен өлсөм керек деп ойлогом, мен жетишпейм деп ойлогом да. Кызымды кач десем, кызым мама, сен дагы чык, качпайм деп туруп алды. Мен бул баланы 100% эмес, 1000% таанып атам. Мен эмес, кичүү 4,5 жашарлык балам жана экинчи класста окуган кызым таанып отурат. 1000% ушул бала. Изначально я купил ножи в Ортосайском рынке, два ножа. Один с кольцом, с дыркой, один кухонный нож. Я вот взял, положил одну сюда, потом другую сюда, потом забрался сюда и снял обувь. Ага. Покажите, как снять. Снял обувь. Положил аккуратно сюда, зашел. Один, один. На левом боку. Нет, головой куда? Головой к тому окну. Пока он вставал, я ударил его по голове. Покажите, как. Пока он вот здесь вставал, моя рука была здесь, я ударил по голове три раза. Потом беспорядочно бил, пока он меня не повалил на землю. Он повалил меня на землю. Мы докатились до сюда. Мы сломали дверь. А кто сломал ее? Я. Каким образом? Он меня толкнул до сюда. Далее. Я был на земле, он упал, потом я ножом ударил его в живот, потом, когда он хотел встать, я ударил ему на спину. Сколько раз? Один раз. И он был где-то здесь. Женщина подошла, она схватила меня за руку, я испугался, ударил его к животу, а потом еще раз и спину. На спину. Она. Да, я бросил нож сюда, потом забрался и взял оттуда нож и положил в сетку. Я его нашел на земле, черный пакет был. И я А под бомбером у вас какая одежда была? Серая толстовка. Зашел в сооружение, положил пакет бомбер, заказал такси, приехала белая машина, китайская фирма, точно не знаю. Приехал мужчина средних лет, 30 лет. Из какое приложение? Через Яндекс Такси, через мой телефон, через мой номер.